жаздын алгачкы күнүнүн башкача айтканда 21 мартта жазгы күнтүн теңелүү болот. Ошондон улам 21 март жаздын биринчи күнү катары эсептелет. Жаратылыштын мына ушул мезгилин күтүшкөн ата бабаларыбыз жыл эсебинин башталышын улуу майрам катары белгилешкен. Нооруз деген сөздү перс тилинен кыргызчага которгондо жаңы күн деген маанини билдирген. Күн менен түндүн теңелгенин билдирген бул майрамдын белгилүү салтанаты 3000 жыл мурда түштүк Түркмөнстандын дыйкандары тарабынан башталган. Кийинчерээк бул майрам Кыргызстанга да келип жеткен. Бирок советтик бийлиги 1926 жылы бул майрамды бир канча жылга жоюп, аны салтанаттуу түрдө белгилөөгө кайрадан 1988 жылы гана уруксат берген. Ошого карабастан Орто Азия мамлекеттери аталган майрамга мамлекеттик статус берип, жыл сайын майрамдоого эгемендүүлүк алганда гана жетишкен. Бүгүн мына күн менен түн теңелип, табигат деми термелип. Бул күнү адамдар жакшылыкка үмүт кылып, эски таарынычтарын унутуп, бири бирин сыйлап, оору сурко, кырсыктар болбосун деп жакшылыкка тилек кылышат. Жаз менен кошо кирип келген Нооруз майрамы Бишкек шаарындагы Алатоо аянтында жыл сайын чоң салтанат менен белгиленип келет эмеспи. Ага карата түрдүү оюн зооктор көрсөтүлүп, кызуу таймаш менен өтүп жатты. Ал эми майрамды үйүндө эмес Алатоо аянтында өткөрөм деп келген Бопон апанын да каалоо тилегин уктук. Кыргыз элим тынч болсун, бактылуу болсун, талайлуу болсун, өмүрлүү болсун, келечеги кең болсун, өршү жайык болсун. Ушундай эле жаркылдаган жаз келип, жаз камал балдары, кыздары, келиндер, кепилер ушинтип куттуктап, жаз күнү менен куттуктаймын. Ала боозу тигилген Алатоо аянтында бут басарга жер жок. Бири казанын асып тамагын жасап жатса, экинчиси эң негизги майрамдык тамактардын бири болгон сүмөлөк менен сыйлап жатты. Сүмөлөктү кече кечинде жасаган 20 күнү түнү 12 саат кайнатып чыктык, бүгүн базарга чыктык. Канчадан сатып атат? 250 сомдон. Мондай бир баклажка 250 сом. Литр 250 сом. Кандай алышат? Көбүнчө ушинтип көбүнчө литр алышат, 5 литр, 10 литрден алышкандар болот сүмөлөктү жеген. Жылда чыгасызбы? Жылда 3 жылдан бери чыгып атам. Быйыл 3-жү жыл. Эң негизгиси Нооруста жакшылыкты тилеп, ушул күнү нан тилеп, мал тилеп, өмүр тилеп, бакыт жашоо тилеп, жакшылыктардын баардыгын элге тилеп турабыз. Нооруз майрамын жакшы тилек ой максат менен тосуп алган элдин кубанычында чек жок. Анткени эл менен бирге сахнанын ырчы кыз жигиттери дагы куттуктап келишкен. Эмне демекчибиз? Жергебизге кирип келген жаз майрамы токчулуктун, мол түшүмдүн, ырыскыны алып келсин демекчибиз. Жаз майрам Нооруздун.